Мыкты айдоочу, үлгүлүү айдоочу болуп табылдыңар. Ошондуктан силердин бул жерде болгон ар бир жылдын силерди үлгүлүү, тажрыйбалуу, жакшы айдоочу деп таап, бизге силер сунуш берди. Ошондуктан силерди дагы бир жолу жаңы жылыңар менен куттуктап, 2021-жылыңар менен куттуктап, үй бүлөңүздөргө ден соолук, бакыт, жакшылыктар коштошун каалайм. Ошону менен бирге өзүңөрдүн артыңардан ушу коомчулукта дайыма бизге үлгү болуп, жол коопсуздугуна, жол эрежесине дайыма ушу жаштарга, башкаларга дагы өзүңөрдүн мындай сабактарыңарды, акыл сөздөрүңөрдү айтып беришиңерди суранып кетем. Үлгүлүү айдоочу катары Ноокат районунун тургуну Ажыкулов Турсунали Шамшиевичке ыраазычылык билдирет. Кыргыз Республикасы ИИМдин ЖКБнын Ош облусу боюнча ЖК бөлүмүнүн начальник милиция полковник Аззикиров. Сүрөткө тартып. Кара Суу районунун тургуну Кимсанова Минавар Дадажанованын ыраазычылык билдирет. Кара Суу району боюнча Ош облусу ЖК бөлүмүнүн начальник милиция полковник Зикиров. Кел. Сизге рахмат. Сиздин мынау ушундай бизден сыйлык алганыңыз Ош областындагы машина айдап жүргөн аялдарга дагы үлгү. Алар да сизди көрүп, мындай жакшы үмүттөр менен жашап жүрүшсүн, а? Анан мынаны берип койсом, мына үлгү районунда. Мынау дагы бир сувенир, бактылуу айым. Сен бактылуу аялсың. Мына кармак, мынаны берип. Үчүн үлгүлүү айдоочу Араван району боюнча Жусупов Абылкасым Абдыкахаровичке ыраазычылык билдирет. Ош облусунун жол контролунун начальниги милиция полковник Зикиров. Канча жылдан бери айдоочусуз? Айтыңыз, 40 жыл, 40 жыл, 40 жыл бар. 30 жыл, 50 жыл. Болсо керек. Точно 30 жыл. Ишиңизге ийгилик, өмүрүңүз узун болсун, жаштарга дайыма үлгү болуп, дубаңызды берип, акыл насааттарыңызды айтып жүргөнүңүздү тилектешип келиңиз. Кел, мына сизге тилектешип келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн Ош облусу боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан жылдын мыкты айдоочулары тандалып жатыптыр. Биз дал ушул айдоочулардан жол белгилерин сурап көрөлү. Саламатсызбы, эжеке? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан Эреже плюс программасы. Биз байкап турсак, сиз жылдын мыкты айдоочу наамын алдыңыз. Ушул бир жыл аралыгында сиз такыр жол эрежесин бузбаптырсыз, э? Телекөрүүчүлөргө ушул сиз чындыгында эле жол эрежесин билесизби же билбейсизби деген суроо менен сизден жол белгилерин сурап коеюн. Макулсузбу? Макул. Келиңиз. Сиз кайсыл райондун мыкты айдоочусу болдуңуз? Кара Суу районунда. Кара Суу району, э? Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Неме? Главный дорога. Негизги жол, э? Азамат. Бул? Бул неме? Конец неме? Главный дороганики. Ооба, негизги жол бүттү деген белги экен, э, азамат. Бул запрещен. Бул запрещен. Ассаламу алейкум. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан Эреже плюс программасы. Сизди жылдын мыкты айдоочусу деп тапты. Куттуктайбыз дагы бир жолу. Келиңиз эми, чындыгында эле сиз жол эрежесин бузбай жүрдүңүзбү ушул бир жыл аралыгында? Азаматсыз, бар болуңуз. Эми сизди канчалык деңгээлде жол эрежесин билет жана канчалык деңгээлде жол эрежесин сактап жүрдүңүз? Мен бир сериядан сизден жол белгилерин сурап коеюн, уруксат берсеңиз. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Остановка запрещена. Остановка запрещена, азаматсыз. Бул? Въезд запрещен. Такыр мүмкүн эмес дейт, э? Мүмкүн эмес, Азаматсыз. Бул? Жаңы машина жууп. Автомойка деп Мойка койсок деп болот, э? коет. Азаматсыз. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 40 жылдык стажыңыз бар. Бул кандай белги? Велосипедный. Дорожа. Дорожа. Азаматсыз. Вело жол деп койсок болот, э? Стоп, Бул? Уступи дорогу. Уступи дорога, азаматсыз. Ассаламу алейкум. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Сизди куттуктайбыз. Бир жыл аралыгында жол эрежесин бузбай, жакшы сактап айдоо, мыкты айдоочу наамын алдыңыз. Дагы бир жолу куттуктайбыз. Келиңиз, эми сиздин чындыгында эле айдоочулук деңгээлиңиз канчалык экендигин жалпы телекөрүүчүлөргө көрсөтөлү дагы. Мен сизден жол белгилерин сурап коеюн, уруксат берсеңиз. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Сигнал берүүгө мүмкүн эмес. Кайсыл жерлерде коюлат бул? Бул больницалардын жанында, детсадтардын жанында мүмкүн эмес. Азаматсыз, эң туура. Бул? Бул обгон кылганга мүмкүн эмес. Кандай автоунаага экен? Жеңил машиналарга. Азаматсыз. Стоп. Стоп. Бул жерде эмне кылабыз? Бул жерге токтоп өтүш керек. Токтоп өтүү дегенди билдирет. Азаматсыз, сизге чоң рахмат. Келиңиз, эми сизге эркин микрофон узатайын. Жалпы каалоо тилектериңизди айтсаңыз болот. Урматтуу ушул уюштуруучу ОблГАИнын кызматкерлери, сиздерге чоң рахмат. Бул өмүрүндө биринчи жолу болуп атат деп айтсам жаңылышпайм. Себеби буга чейин ГАИлар эч качан айдоочуларга мындай подарка бербесе керек эле. Мен ушул ОблГАИлардын жетекчисине, ошондой эле ОблГАИда иштеп аткандардын баардыгына ыраазычылык айтып кетем. Дайыма үй бүлөсүндө тынччылык, аманчылык, жакшылык болсун. Үйлөрүндө дайыма тилеген максаттарына жетсин, Алла насип кылган болсун. Сиздерге жаңы жылда жаңыча ийгилик, тынч болгула, Кыргызстаныбызда туруктуулук болсун. Ушундай жол эрежесин сактап, дайым аман эсен жүрө бериңиздер. Эмесе биздин кичинекей подаркабыз бар эле. Ош областтык ички иштер башкармалыгынын жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн атынан. Түшүп коесузбу? Түшүп. Рахмат, жаңы жылыңыздар менен. Сиздерге да жаңы. Бала чакаңыз менен эме кылып коесуз. Эркин эме болсо сүйлөп койсоңуз болот. Эмне десем, элиме жаңы жыл каалап кетем, жаңы жылда уй жылы экен, токчулук болсун, майлуу сүттүү болсун дегендей кыргыздын сөзү да бар. Ушу дайыма ден соолукта бололу, ден соолугубуз болсо иш менен алек бололу. Рахмат. Болду, рахмат. Урматтуу айдоочу, бүгүн өзүңүзгө белгилүү болгондой, жылдын аягы 2021 жылдын босогосунда турабыз. Ошондуктан биздин Ош областтык жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо бөлүмү тарабынан ата иш чара өткөзүп аттык эле. Ошого сизди алдыда кирип келе жаткан 2021 жаңы жылыңыз менен куттуктайбыз. Ишиңизге ийгилик, ушундай ар дайым үлгүлүү болуп, жол эрежесин бузбай, ушундай өзүңүздүн оң жагыңызды көрсөтүп, башкаларга үлгүлүү болуп жүрө беришиңизди каалаймын. Эмесе биздин жол кыймыл коопсуздугунун атынан атай белегибиз бар эле. Ошону кабыл алып койсоңуз, мен жаңы жылыңыз менен куттуктайм. Балдарыңыз бар экен. Эмне каалайсыз? Ушу мекендештерге өзүңүздүн каалооңузду айтып кетсеңиз. Рахмат биринчиден куттуктоолор үчүн. Баардык Кыргызстан тынч болсун, орус уркодон алыс болойлу. Бүт жакшылыктар болсун, мекенибиз тынч болсун. Сиздерге рахмат чоң. Ошол жикке бөлүмү капитан Сегизбаев. Эже, бизди сизди токтотконубуз себеби өзүңүзгө белгилүү болгондой, мына алдыбызда жаңы жыл, 2021 жыл жаңы жыл кирип келе жатат. Ошондуктан Ош областы жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо бөлүмү тарабынан ата иш чара өткөзүп аттык эле. Ошого сизди Аяз атабыз бар, 2021 жылы жаңы жыл белегине куттуктайбыз. Ишиңизге Чоң рахмат. жол эрежесин сактап жүрө бериңиз. Эркин микрофон болсо каалоо айтып койсоңуз болот. Чоң рахмат. Элибизде тынччылык болсун, биримдик болсун, жакшылык болсун. Силерге да чоң рахмат. Рахмат, ак жол, жакшы жетип алыңыз. Боптур, мейли, боп. Айдоочу, бүгүн сизди токтотконун себеби өзүңүзгө белгилүү болгондой, мына алдыбызда босогодо 2021 жаңы жыл келе жатат. Ошо жаңы жылга карата Ош областтык жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо бөлүмү тарабынан атайын иш чара уюштурулуп, ушул айдоочуларга атайын белектер берип жатабыз да, майрамдык маанайга каратачы. Ошого ошол биздин Областтык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү тарабынан атайын белегибиз бар эле. Ушул белекти сизге подарок тапшырып койсок, рахмат. Түшүп, анан каалооңуз болсо, айтып койсоңуз, буяка карап каалоону айтып койсоңуз. Чоң рахмат силерге да. Ушундай биздин Ош шаарынын коопсуздугун жакшы карап бериңиздер. Аябай ишиңиздер жакшы болуп атат. Сиздерди жаңы жылыңыздар менен, жакшы досуңуздар, үй бүлөңүздөр менен баарыңыздар тынч болуңуздар, оор сыркоодон алыс болуңуздар. Чоң рахмат белегиңиздерге. Рахмат. Болуптур. Эсен аман жетип алыңыздар. Болуптур, рахмат. Рахмат, болуптур.